Төлөйгөн кичи районунун 11-чи көп кабаттуу үйүнүн алдындагы жер төлөө сыяктуу автогараждан жашоочулар кооптонууда. Бүгүнкү күндө анын ичи колдонулбайт. Ал эми үстү жол кечкисин автоунаа токтотуучу жай катары пайдаланылат. Тургундардын айтымында автогараж совет мезгилинде курулгандыктан айрым жерлери урап түшүп кооптуу абалга келүүдө. Мындан улам жаш балдарын сыртка чыгарганда сана аркашат. Анткени оюнга лаксып 3 метрге чукул бийиктиктен түшүп кетсе ким жооп берет дешет. Анан кийин бала чака өткөнгө эми түнү күндүзү өткөнгө опасный болуп атат. Анан кечинде бүт баары гараж болот мына жер үстүнөн. Анан бул аяк биягынан бетондолгон менен аяк бияга эки жагы бош да. Же титиресе ошо машинанын баары түшүп кетиши мүмкүн да. Ар жери тешилип, бетондор уже тешилип атат. 25 жыл, 26, 27 жыл болуптур быйыл. Ошондон бери ар жери тешилип атат. Тургундардын айтымында аталган жай 2-3 адамдын жеке менчигинде. Өткөн жылы сатып алган жаран келип чогулуш өткөргөн. Анда эски гаражды бузуп, ордуна оорукана же соода түйүнүн ачабыз дешкен. Бирок жашоочулар үйлөрүбүзгө күн тийбей калат деген пикирде каршы чыгышкан. Айтымдарында бетондорун ачып, ордун шагыл менен толуктап беребиз деген пикирге да макул болушкан эмес. Анткени жөн гана сөз болуп калып кетет деген чочулоо болгон. Бирок маселени чечүү үчүн мындагылар ушул күнгө чейин бир да мамлекеттик кызматка кайрылган эмес. Эгер тактап туруп мен ойлойм жабыш керек, бир чара көрбөсө бул жер өтө коркунучтуу. Постепенно бирөө жарым өлүшү мүмкүн, башка да кырсыктар болушу күтүлүүдө да. Быйыл көрүп атасыңар жаанчыл бар жогу, жер жумшак, жер титирөө болушу мүмкүн, баардык нерселерди күтүүгө болот да эми. Белгилүү болгондой, ал жай совет мезгилинде курулгандыктан Мамикотек жоопкерчиликти өз мойнуна албайт. Алардын айтымында эгер кокустук жаралса, азыркы ээлерине жоопкерчилик жүктөлөт. Эми коопсуздугу боюнча ошол жердеги жарандардан арыз же кат келип түшкөндө гана биз барып карайбыз. Анан ошол жерди тактап, кимге караштуу, кимге эме байланыштуу экенин билип тактап туруп, анан ошого биз баягы усулт эткенге багыт беребиз. Андыктан тургундар кат жүзүндө Ош шаардык мэриясына кайрылуулары керектигин Ош шаардык мамикотек инспекциясынан билдиришет. Ошондо гана аталган жайдын ээлери такталып, маселени тиешелүү тараптар иликтеп берет. Сымбат Абдакимова, Шахрух Эминжанов, Ош Берим жаңылыктары.